Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылынан салам айтабыз. Камал Атадан, Бекзаттан өзүңүздөр көрүп турган бир дерзкий кара бакмал, кара кашка, жоон жолпу келген күчтүү ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, Бекзат маалыматты берет. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай эле аттын бир дерзкий чыгат экен кара бакмалын издегендерге. Бекзат, ассалому алейкум! Алейкум салам. Ден соолук жакшыбы, Бекзат? Иштер жакшыбы? Аттын жоон жолпусу бир дерзкий чыгат экен буюрса, кара кашкасы. Иштер жакшыбы, Бекзат? Так, Аллага шүгүр. Аттын бир керсейгени чыгат экен Өтө бүгүн. Ака. Бул өткөндө чыккан. Өткөндө чыккан ат. Шерхан ака. А, Шерханбы? Ооба, ушул ака. А, Шерхан кайрадан чыкты? Кайрадан ака. Бул тең. Чыгарган күнүнүн эртеси күнү казак балдар алышып ака, эмнеттен бир экөөнү жөнөтүшүп, эмнетте аталган балдар бар экен. Бараканы кылышып ака. Ошо боюнча жок да, эми биздин кылган ишибиз ушул да, оборотубуз. Алар күтпөйлү деп, анан бүгүн сиз чакырып чыгарганын максаты ушул ака. Кайра элге саласың. Кайра элге салабыз ака. Ээси келсе бересиң. Ээси келсе беребиз ака. Аттын бычымыны, атың өзгөрүп кеткен, Бекзат, бычымына кайра келип. Формаларына келип, ат зор болуп калды. Баягында бекер айтпайт да, жүгүргөндүкү эмес, буйругандыкы деп. Буйругандыкы деп, ооба, ака. Бул эми ошондо канча жаштагы ат эле, Бекзат? 5тен 6га өтөт. Жазда 5 жашар болду. Жазда? Жазда 6 болду. 6, 5тен 6. Мына, көкүрөк, башка убактарын тартайлычы. Кулагы, үйүрү ака. Өтө көкүрөк экен экен, э, туяктары таза. Туяктары ака, калыңдыгы өтө ака. Мына, көрүнүп турат го. Мына, атты өзүңүздөр көрүңүздөр, өзү жоон жолт болгону менен. Расул ака, мына жылоолорун кара. Жеңил дагы экен, э, жаныбар. Жылоолорун дагы көрүңүздөр, жылоолоп көрсөттү. Ой, жаныбар атпаса ушунчалык булар жаныбар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Ошондо бою канча чыгып калат, Бекзат? Бою ака, 65 дебейин ака, 64 ака. 64. 64 өлчөп ала берет, кандай метр алып келсе дагы. Каалагандай алып өлчөп алат. Каалагандай кылып алат. Калыбаны келип алса болору. Ооба ака, мына. Ушундай секин бастырчы, шатка аяктарын тартып коелу. Аяктарын караңыз, Расул ака. Породасы кыргыз жылкыбы? Ооба ака, дагы билбейбиз ака. Кыргыз жылкы деп келген да мага. Мына, Расул ака, мындай жама сама атта умуман жок. Атты көрүңүздөр, ылайда карда көрсөтүп берип атат. Өзүңүздөргө жакса байланышасыздар, баасына дагы чогуу күбө болобуз. Узатчы эми, узатчы, кое берчи. Мынакей, аттын өзүнүн бычымына, савлатына салыштырып туруп, жеңилдигин дагы байкаңыздар, туугандар, баа бериңиздер өзүңүздөр. Шерхан кайман атындагы, жашы дагы жаш экен. Анан, Бекзат, үйүрү кандай экен эле, үйүрү? Ака, үйүргө коюлган деп келген. Үйүргө коюлган, койсо болот, пулун алса болот. Эми ака, Мындай тегеретип тартып коюш. Алыш керек ака, жөн эле кулакка салып жүрө бербей ака. Кулун дагы алыш керек, бээ болсо дегин. Куттарды караң, ака, көтөрүп жүрүшү. Мынаны караң. Кайтар эми. Деп койсоң, жаның чыгып кетет да. Болду. Башты баш таштабайт экен, а? Ушу боюнча ака. Бычым сынына сөз жок. Баягындай пай пай дечү аттардан экен өзү. Таналарын караң, Расул ака. Мына ака, мындай таналарында иш вообще жок ака. Өпкөлөрү ям таза. Дыханиялары. Калды, бирок ака минилеп турат. Стойкаларын байкаңыздар, стойкаларын дагы көрүңүздөр. Ат кетти, андай мындай болду дебей эле койсун. Атты мен минип атам ака. Комментарий жазышпай да койсун. Комментарий жазгандар келип минип көрсө боло берет. Көрө берсин, ооба. Эми ака, ушунча чаптык терлебесе өлгөн экен эми ака. Аттын башка. Бекзат, кайтарып туруп баасын айт эми. Расул ака, жөндүү кылып коюп берем ака. Жөндүү баа. Максат, ооба ака. 3200 доллар. 3200 доллар. 200 доллар. Максат сатыш керек. Максат сатыш, Расул ака. Номерлерди айтып өтөм. 224. А, +996 224 менен 73. 73. 69. 69. 69. 69 номери менен байланышасыздар. Лайк басууну унутпаңыздар, Шерханды колдон чыгарбаңыздар.